дин жана дастур деген нерсенин эки түрлүгү. Бирок эгер дастур динге кайшы болмаса, онда ол жасалына берет негизинде. Мисалы казыр кезде мына өзүн Абу Бакр аль-Жазайри деген киши бар. Өзүн мисалы осы саляф биз, осы саляфтардын жолундамыз деп айтатын кишилердин көсөмү булайча, сонун кисинин китабында Минхажул Муслим деген китабында айтады, салем берүүдө. Типти караңызчы, келин бетин ашып отурган кезде эң биринчи кимге салем берилди бизде? Дүнүйдөн озуп кеткен, осы үйдөн мархум болгон кисилерге дейт. А энди бизде адеп бар. Пайгамбарыбыздын үйрөткөн адеби боюнча корумдун касынан өтүп бара турган кезде тез келген эсин билетин казак бетин сыйпайт. Бетин сыйпаганда ол жерде дуа жасап өтүү керек. Алла бизде бул кисилердей, булар да биздердей болгон, биз де булардай болабыз деген маанада пайгамбарыбыздын үйрөткөн сөзү бар. Яны оларга дуа жасап өтүү бул адептен негизинде. А энди ол жерге адепти жасайтын кезде сол пайгамбарыбыздын үйрөткөн биринчи сөзү Ассаламу алейкум ахлал кубур. Эй кабр ээлери, Алланын сендерге эсендиги болсун деп айтылат. Яны ол корумдун касына барып кайтыш болгон адамга салем берүү менен мына салемдин экөөнүн арасында эч кандай айырмашылык жок. Демек келиндин ата-анага, ата-энесине салем салуу эч кандай проблема жок. Максат ошол жерде рукук жасаган кезде кадимги дизени эңкейтип жасамайт, тек гана илтипат максатында ол ата-эненин колунан барып ала алмайды го. Сол себептен тек гана бир изеттилик максатында өзү жаңагы салем берип кичкене гана ийлет. Бул жерде жаңагы кадимги 90 градуска эңкейип Субхан Раббил Азим, сен кудайсың, сен Алласың деп эч ким айтып аткан шариатыбызда да эгер дастур динге кайшы болмаса ол жасалына берет жана ол алына берет дейт.